сторис тартканда кызыктуу шрифттерди кантип коебуз? Обычный стористи жүктөйбүз. Мисалы үчүн, могул картинкага мен кош шрифт жазгым келип атса, ал үчүн бизге атайын приложение керек, ушундай S деп. iPhone'до же болбосо смартфондо бардыгында эле Play Marketке шрифти деп жазганыңарда ушул нерсе чыгат, жүктөп аласыздар. Анан мунун астында цветные, анимирование, стикери, избранный деп жазылып турат. Ошол жерге бизге эгер стикер керек болсо, мындай каалаган стикерлерди алсаңыздар болот. Мисалы үчүн мен өзүм стористерге коюп аткан стикеримди кандай кылам? Фон для субтитров деген жер бар. Любой стикердин бетин басып коем, мынтип бассам копировать этилет. Копировать этип туруп, бул жерге келгенде түшүп калат. Мындай кылып басып туруп, чоңойтуп, кичирейтип, өйдө ылдый жылдырсаңар болот. Мындай кылып туруп, анан могу тамга турат го, сөз жазасың. Тамганын бетин бастым. Кофе деп мисалы үчүн жаздым, готово дедим. Анан баягы жазылган сөзүмдү ушинтип алып келип коем. Бул биринчи варианты. Экинчи варианты, мага кош шрифт керек, цветные деген жерди бассам дагы каалаган өзүмдүн көңүлүмө жаккан эменин бетин бассам. Мисалы үчүн бул жерге деле кофе деп жаздым, мына сөз жазылды. Анан жогорудагы могу квадратиктин ичиндеги стрелканы көрүп атасыздар. Ошону басканда ошондой 3 белгилер, либо сохранить, либо сторис, либо копировать деп чыгат. Мен копировать дегенди бассам, анан кайра эле сторисиме келем. Сторисиме келгенде мынакей чыгып калды. Бетин басып койдум. Же болбосо баягы эле тамга анын бетин бастым. Кечке басып турдум. Мынакей анын кечке басып турганда вставить деп калды. Ставить деп койдум. Баягы кофе деген сөзүм уже түшүп калды. Буну деле өйдө, ылдый, то есть кандай мага керек болсо ошондой кылып коюп алам. Бул приложение аркылуу жазуу. Эми өзү Инстаграмдагы бар нерсени колдонобуз. Мен сторисимен көрсөңүздөр болот. Өйдө жагына, жылдый жагына линия коюп. Ал линияны коюш үчүн баягы эле текст жазуучу жерде А дегенди басты, мисалы үчүн. Анан бул жерде мондай өйдө, ылдый ушинтип каалаган стилдеги эмен жылдырса болот. Бизге баягы сызыкча келиш үчүн экинчи стилди басабыз. Точканы коем, көп жолу пробелдерди басам, көп жолу басам. Дагы бир жолу точканы коем. Анан жогору жагыңыздарда мына тоголок зонтиктин сүрөтү турат. Зонтиктин жанында А звездочка деп турат. Ошол А звездочканы дагы бир жолу басып коем. То есть бир жолу басканда кара болуп чыгып калды. Ошону 2 жолу бассам, мына агыш болуп калды. Эгер кара керек болсо, карасын басып койсун. Мага азыр агышы керек болуп атат. Агышын вот бастым, мынакей. Муну мындай кылып, мынакей өйдө, ылдый, каалаганыңыздай кылып, размердегидей кылып чойсоңуз болот. Но мага азыр кичинекей размерде керек болуп атат. Мисалы, мындай ичкереги. Мына өйдө койдум. Кофе деген жазуум бар го. Кофе. Мисалы үчүн кофе деген жазуум бар, Ой, кофе деген жазуум жылбай атат го. Так, мынакей кофе деп жазып атам. Мисалы үчүн кофе. Мунун цветин мага черный кылуу керек. Ортодогу шрифт болуу керек. Мынакей шрифтин жылдырып алдым. Бул жагын өйдө, ылдый кылсам чоңойот, кичинейет. Может, фиолетовый жазуу дагы керек. Мынакей кофе деп жаздым. То есть ушинтип коюп туруп, каалаганыңыздай кылып отметка кылсаңыздар болот. Же болбосо, могу палочка бар го, рисовать эткен. Ошол палочканы басасыз дагы мынакей бул жерде өйдө ылдый кылып тандайсыз. Мисалы үчүн мынакей мага керек. Бул жерге фломастердин размерин выбирать этсек болот. Мисалы үчүн жоонураак мага фломастер керек. Бул жерден фломастердин өңдөрүн тандаса болот да. Мындай кылып, мисалы үчүн мен жашыл өңдү койгум келип атат. Бул жерге минтип жашылды мындай кылып чийип алдым, мисалы.
жашылды чийип алдым. Могу 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү фломастерди тандайдым. Мунда кичинекейирээк кылып койдум. Чекесин фломастердин өңүн ак кылдым. Анан мунун чекесин мындай кылып койдум. Мисал үчүн азыр да ушинтип жазган өтө популярдуу. Готованы бастым. Готованы бастым. Ошонун ичине мисал үчүн кофе деп жазып атам. Бул кофенин надписин мисал үчүн жоонураак кылсам болот. Мындай бул стилде кылсам болот. То есть кандай стилде сизге жакса ошону кылсаңыз болот. Мисал үчүн жашыл кылып койгум келип атат. Ошону алдыңыз дагы. Мисал үчүн мынакей жылдырдыңыз. Мынакей, то есть каалаганыңыздай эмне надписти койгуңуз келсе, ошону ушинтип кое берсеңиздер болот.